Devi gurmato telegoro chilor da bre chapo na stara khutna tang devi stimik mayek torisko seylo me mangelegen al insanda sterga tanishtirib sonu mayekte baştayız. Konawoz menen sizlerge tanishtira ötölü Kırgız Özbek Üniversitesinin madani estetikalık borborunun jedekçisinin jardamçısı akordeonist atkaruvchi Abdumalik Kochkunov mırza bizde konukta. Hoş kelipsiz. Khutna tang menen. Manaylar jakşı taŋ artılıp. Jakşı rahmat. Taŋda kanday manayda tasa aldınız? Taŋda kündögidey ele. Күндө жакшы таза болобуз. Эрте туруп. Буйруса мына алдыда бир нече гана күн калды, жаңы жыл буйруса кирип келет. Жаңы жылга кандай пландар болууда? Жаңы жылга пландар өтө көп. Бир нечесин, бир үчүн чарба эң байка жогорудагысын. Эң жогорудагысы эмес, баары бирдей эле. Баары бирдей. Бирдей эле, бирок баарын аткарыш керек. Ал эми 2019 жыл деги эле сиз үчүн кандай жыл болду? Кандай ийгиликтерди алып келген жыл болду? 2019 жыл мен үчүн жакшы жылдардын бири болду. Ийгиликтүү жылдар. Кыргыз Өзбек Университетинин маданий эстетикалык борборуна ишке кирдим. Иштеп атам. Эң главный ушул. Андан тышкары оондор жараттым. Кудай кааласа жазылып атат. Оон жараттым деп айтпадыңыз. Канчаша оон жаратып алдыңыз? Мен 2-3 оон жараттым. Анан эстрадный болду. Аккордеон болду. Деги эле ошол чыгармачылык чөйрөгө аралашып калышыңызга эмне түрткү болду? Түрткү болгону мен жаштыгымда ырдап тоодо чоңойгонбуз да. Тоодо чоңойгонбуз, ырдап жүрүп, кыйкырып ырдап, жаңы чыккан ырларды ырдасак ырдап ошолор анан аккордеонго кызыгып жүрүшүмүн. Кыргыз Өзбек Университетинде окугам. Азыр Ошмуда окуп атам. Кыргыз Өзбек Университетинде окуп жүргөндө Лейлектен Сүлүктүдөн Жолдош деген киши аккордеонду үйрөттү эле. Эң кызык жери бир жумада үйрөнгөм аккордеонду. Бир жумада өтө бат үйрөнгөн турбайсыз. Бир жумада үйрөнгөм ошол Жолдош деген агайым өтө мактаган да. Сенен бир нерсе чыгат депчи. Эми чыгабы чыкпайбы. Демек сиз университетке келгенде анан аккордеонду үйрөнүп чыгармачылыкка аралашып баштадыңыз. Баракелде. Демек негизи эле аккордеонду кабыл алгансыз ошондо канча жыл окуп атат? Чогуу жүргөнүңүздөргө. Аккордеон менен 2 жыл. 2 жылдан бери чогуу жүрөсүз. Эми келиңиз эми ошол аккордеондун коштоосунда сонун чыгармас деп чуу дегенде баштайлы. Анда мисалы өзүм ырдап жүргөн Сайырбек Ажматовдун сөзүнө жазылган Түмөнбай агайыбыз колдошуп, Түмөнбай колдошуп оону чыгарып берген эле. Ошону ырдап жүрөм, мунарым деген ошону ырдап берген. Жан дүйнөм ызага өзүң деп тартамын убара алыстап жатасың ансайын арзум бигим мунара чырагым алтыным эрмеги чын дилден өзүңдү дегдедим алдай боздоймун күн түнү эй муңдашым мунарым сен мени кайдыгер жанымдан узаба кайрымсыз кайгыга тушаба муңумду шамалдай айдачы сүйүмдүн биги мунара чырагым алтыным эрмеги чын дилден өзүңдү дегдедим алдай боздоймун күн түнүн
taşım munarım senin. Jürekti tuyulatkan, sen boldun ırdatkan, ıylatkan. Bir gana jılmayu arnap koy, bir janga özünde vır jazgan. Çırağım altınım ermegim, çın dilden özündü de Alıday bozduymun kün tünü ey Mundaşım munarım sen benim Mundaşım munarım sen benim Ay bara geldi Hasamatsız Açının da joğruda dayt balınız Oşol Mümbay Ağaydan oğuna tanıdık depçi Негизи үнүңүз деле ошол инсанга окшош экен. Өзүңүз көп айтышат адамдар. Адамдар көп айтышат. Үнүңөр ушунчалык окшош деп айтат. Бирок өзүмө билинбейт деле. Анан эфирден сырткарда балким телекөрүүчүлөрүбүзгө деле балким айрымдар билет, айрымдар билбейт. Сиздин экөөңүздүн туугаанчылык жайыңыздарда бар турбайбы? Ооба. Кандай тууган болосуздар? Менин атамын жени болуп кетет. Демек ал инсандан чыгармачылык жаатында жакшы бир кеңештерди алып келесиз. Ауа. Ал эми устатым катары көп жардамдарын берет. Ал эми сиздин өзүңүздүн ата энеңизчи? Ошол ырга жакын инсандар эмеспи? Жок. Апамдар эми жаштыгында ырдап жүргөн да. Жаштыгында ырдап жүргөн, бирок азыр ырдабайт. Жогоруда өзүңүз да айтып калдыңыз, оон чыгарам деп. Азыркы убакта канча ырга оон чыгардыңыз? Төртөө. Демек сөз жазбайсыз, чоң гана оон жаратасыз. Жазылган сөздөргө оон жаратасызбы же оон жаратып турган сөз жаратасыз? Жазылган сөздөргө оон жаратам. Бирок азыркы эстрада жанрын ырдаганда көп айрымдар мисалы үчүн оонун жаратып ошого карап сөз жазгандар да бар экен. Ал эми кандайдыр бир учурларда сизге эргүү келеби мындай оондор кандайдыр бир? Келет ооба. Кайсы убакта кыңылдап каласыз мындай оон жараткыңыз келип? Эч ким жок болуп үйдө өзүм тынч отуруп калганда. Азамат. Анан негизи эле баягы мектеп кезге кайта турган болсок, деги эле мектепте кандай бала элеңиз? Жана Аясат ага катышасыз көрдүңүз беле? Мектепте 7-6 класска чейин өтө шок бала болгом. Анан ырдап жүрчүмүн мектепте. Бизде мектепке сабакка кечигип кирип калсаң эртең менен эле. Бир куплет ырдап туруп анан отурусуз эле. Атайын кечигип барат элем. Мен жакын эмес. Ырдагыңыз келип. Ырдагым келип. Мектепте маданий иш-чаралардан дагы кеңири ырдап, баягы кеңири катышып келгендесиз. Ооба. Ал эми мектепте Аясатага катышасыңыз беле? Же Аясатадан бир белек алдыңыз беле эсиңизде барбы ошол? Жаштык эсимде жок экен ушул. Аясатадан такыр белек алган эмес окшойсуз. Же алдыңыз беле? Эсимде жок, алган болсом деле эсимде жок. Ал эми Аясатага ишенчү элеңизби келе? Аясатаны мен көрөт болчумун. Качан Аязатага ишенбей калдыңыз деги эле? 4-чү класста ишенбей калгам. Себеби 4-чү класста биздин маданият үйүбүзгө айыл өкмөттө иштеген бирөө кирип кеткен да, жаш бала болчумун. Көрүп калган. Көрүп калып карап турсам кийинип атат Аязатанын кийин. Анан значит Аязата өзүбүздүкүлөр эле экен деп коем. Ошондо Аязатага ишенбей баштаган турбайсызбы? Анан мына кыш учуру буюрса, эс алуулар, дем алуулар бар дегендей, ошол учурда кандай план кылып атасыз? Балким өзүңүз жогоруда да айтып калдыңыз, эстрада жаатында оюн чыгарып атам депчи. Балким ыр жаздыруу, же болсо клип тарттыруу иштери? Клип тартканды пландаштырып койгонбуз, бирок башын баштаган боюнча калган. Клип демек башы башталган? Башы башталган, бирок калган. Эмне жөнүндө клип, эгер сыр болбосо? Мен өзүм оон жараткам. Аккордеонго түшпөйт, эстрада кылып басамын жолун карай, караймын каректи албай, көзүмдү албай.
Уктабайым таң атты сени ойлоп узун түн элесиңде унуталбай деген саптар бар. Анан махабат гүл багын аралагам деген жерлер бар да. Ошол жерлерин о жазындагы гүлдөрү өсүп турган жерлер керек экен. Бирөт ала ошону эле чыгарайлы деп. Жазында улатасыздар, э? Жазында улатасыздар. Асамасыздар. Анан негизи баягы айтып коткон, мисалы үчүн ырчылыктын дагы ар кандай түйшүгү бар, оорчулугу бар. Негизи эле сиз өзүңүздү келечекте кандай инсан катары элестетесиз? Ушул маданият чөйрөсүндө. Мен азыр өзүмө ырчымын деп деле элестетпейм. Себеби ырчы деген ырчы да. Сиз ырчы эмессиз. Мен өзүм ырчы деле деп элестетпейм. Мен деле элге таанылып калгандан кийин анан мен ырчы болдум десем болот да. Ал эми ошол азыр жөн эле демек оончу эле окшойсуз. Элдин оозун алыш үчүн аракет кылып, баягы ырларды жаздырып, оон чыгарып дегендей мындай аракеттер болду. Болуп атат. Аккордеондон сырткары башка аспапты ойнобойсуз? Жок. Жалаң аккордеон эле. Бир күндө канча ирет аккордеон мындай чертесиз? Кечинде көбүрөөк чертем. Кечинде көбүрөөк чертип ырдап, анан чын айтайын 2-3 күндөн бери ойнобой атам. Кирип болуп өзүм кичине кыйналып. Баягы айрымдар айтып калышат да ошол. Мисалы үчүн мезгилди да тандайт аккордеон дагы депчи. Мисалы үчүн кышта бир аз үнү өзгөрүп, ушул сыяктуу нерсе болот дейт. Негизи буларды канча сактанасыздар? Буну өтө ысык жерге койбош керек. Өтө ысык жерге койбош керек, анан күн тийип турган жерге койбош керек. Анан мисалы машинада жүрөт, бул азыр машинада жүрөт. Машинанын үйгө кирип туруп сразу ойной берген болбойт. Себеби бир жарым саат коюп ошол абага көнүш керек аккордеончу. Жарым саат ойнош керек. Жакшы. Азыр бул жерде көнүлө турат буюрса. Келиңиз анда сизден дагы бир жагымдуу чыгарма укпасак болбойт. Ооба. Биз баягы бийч келгенде бийлетип, ырч келгенде ырдатпасак болбойт. Анда мен багытта карда бересиз. Ошол жолдош агам агайым үйрөткөн биринчи үйрөнгөн ырым ырдап берейин анда. Азыр кыз бирок ырдап жүрсө керек. Жылдар өттү, жылдыз өчтү, жаштык өттү, жалын өчтү деген сезимден келип чыгат. Сен өчпөйсүң сезимден. Чыктап сени көргөн кезимде ай жылдызды кара чулун ай көзүңдөн алан сайын ала качып карегиң ата канат ошондогу ай көзирме жылдар өтөт, жылдыз өчөт, жаштык өтөт, жалын өчөт. Жалгыз гана сен өчпөйсүң ай сезимден. Эгер эркем чыгарбасаң эсиңден эр эркегем эргү алып ай өзүңдөн элесимде элесиңе эркелеп эми минтип эт жүрөгүм ай эзилет жылдар өтөт жылдыз өчөт жаштык өтөт жалын өчөт жалгыз гана сен өчпөйсүң ай сезимден бул очоктун бак талайы сезилген бото көзүм бой эргиткен ай сөзүңдөн боздогонун билсе билет бир гана ботосунан ажыраган ай боз инген
жылдар өтіп, жылдыз өчіп, жаштық өтіп, жалын өчіп. Жалғыз қана сен өчпейсің ай сезімден. Жылдар өтті, жылдыз өчті, жаштық өтті. Жалын өчті, жалғыз қана сен өчпедің ай сезімде. Бара келді, азаматсыз. Ұшыл жаштық өтті, жылдар өтті деп айтып қалдыңыз. Негізіре жаштығыңыз қайда өтті? Қайсыл тараптан құлыны ұлысыз, қайсыл тараптан сұлсын ішіп шоң ойдыңыз әлі? Менің жаштығым Алабұқа. Жалғат обласының Алабұқа районына қарашты Көкташ айылында өткен. Ошол жерде чоң ойгонсуз? Ошол жерде чоң ойгонмун. Ошол жерде мектепте окуган, Атбасар Жумабаев атындагы орто мектебинде. Юбилейиңиз жөнүндө дагы айта кетсеңиз, канча бир туугансыз? Биз төрт бир тууганбыз. Эки уул, эки кыз. Ал эми юбилейиңизде да ошол сизге окшогон таланттуу инсандар барбы? Бир туугандарыңыздан? Мен эң кичинекей үкөм мурдайт. Мен ырдагандырларды мендей кылыларды алып коюп атышты. Баракелер. Анан үйдө отурганда же болсо буюрса азыртагы өзүңүз айтып калдыңыз. Ата энеңиз ал тарапта, Алабукада азырынча. Акыркы ирет ата энеңизге кандай белек бердиңиз эле? Эсиңизде барбы? Эсимде жок. Демек буюрса жаңы жылга карата сонун бир белек даярдап турасыз буюрса. Даярдап турам, Кудай кааласа. Азаматсызанан алардын мындай дагы мен суроо ушул боюнча дагы бир суроо берип коюп кетпейбиз. Биз баягы үй бүлөдө ата эненин алдында отуруп ырдап ырдай аласызбы? Мына мисалы үчүн сахнага чыгып ырдаш оңой эле, бирок ата эненин өзүңүн жакындарыңдын алдына келгенде бир аз эмнегедир бир толкундунасыңбы, айтор ырдаш кыйын болуп коет да, көпчүлүк айтат. Ата энесинин алдында кеңирилер ырдайсызбы? Кеңирилер дайм. Ал эми ата энеңиз ошол чыгармачылыгыңызга кандай көз карашта, колдоп келишеби? Колдойт. Мага аккордеонго кызыгып жүрүшүмүн, бирок аккордеон жок болчу. Анан кызыкканым үчүн атам аккордеон алып берген. Ошо эки жарым үч жыл болуп калды. Ошол аккордеондо үйрөнүп колдогон ошо дейм. Анан дагы негизи эле көп көбүнчө сизге ошо чыгармачылык жүрүүдө эң көп кеп кеңешин айткан инсан ким? Көп. Атап өтө турган болсок. Чыгармачылыкка кеңештерин айткан атам айтат. Апам айтат. Туугандардын баары эле айтат башта. Анан сырттан ошол жолдош агайым айтат, Түмөнбай агай айтат. Жакшы, анан жогоруда дагы оон чыгарып келе жатам деп атасыз. Анан келечекте өзүңүздү баягы оончу катары көбүрөөк көрөсүзбү же ырчы аткаруучу катарыбы? Же эки тарабын тең тең алып кеткен? Тең алып кеткен жакшы дейм. Экөө тең тең алып кеткиңиз келет э? Анан эфирден сырткары дагы айтып калдыңыз эле, ушул чыгармалардын көпчүлүгү ушул улут туурак, анан баягы тамашалуу урларды анчалык деңгээлдер дебай, бирок эмнегедир оор басылык турларга басым жасайт экенсиз да. Эмнеге жаш эле туруп таасирленип калган эмессизби? Сүйүүдөн бир сапкы чээп деген болушу мүмкүн. Эмнеден улам мындай өтө мындай кайгылуу оорлор тартып калгансыз? Билбейм, мен өзүм мындай ушундай жүргөнмү? Ал эми шаңдуу ырларды аткарган учурларыңыз эле болсо элек? Жок, почти ырдабайм эле шаңдуу ырларды. Демек ошол сүйдүм, күйдүм, кош жашкал деген. Демек өзүңүздүн жүрөгүңүзгө жаккан гана ырларды аткарасыз? Ооба. Жакшы. Мен Рыспай Абдыкадыровдун ырларын, анан Түмөнбай агайыбыз ырдап жүргөндө жаңы чыгарып атканда аккордеон менен ырдаган. Ошогобу алар өтө мазмундуу ырларды ырдайт да, мындай жүрөккө жеткире жеткиречи. Ошолордун ырын угуп жүрүп ушундай болуп калдым мен деле. Демек сиз дагы баягы олуттуу оор басырыктуу ырларга. Анан дагы айтып калдыңыз оон чыгарат деп. Мисалы үчүн айрым инсандардан сунуш түшсө да, мисалы үчүн эстрада жаатында мага дагы оон чыгарып берер десе, ал сунуштарды кандай кабыл аласыз? Же жайын гана өзүңүз үчүн гана чыгарасызбы оонду? Мен өзүм үчүн эле чыгарам го. Анан бирок болгон ушул ырга оон чыгарып бер депчи, чыгарып берген. Ошол жаккан өзүңүзгө? Жакшы.
Дегеле оон баягы элге жеткиликтүү болуш үчүн эмнеге маани бериш керек деп ойлойсуз? Текстине маани бериш керек. Көрүн текстине. Демек сиз текстке карап оон жаратасыз. Ооба. Мисалы үчүн айрымдар текстти алып келип туруп сизге бергенде ошого карап туруп, демек текст жакпай калган болсо обонго деле түшпөй калышы мүмкүн да? Мүмкүн. Кандай текст тегирлер көрүп чыгат сизге? Ошо баягы бир айтып атабыз го, оор басырыктуу болсо, мындай окуганда жүрөккө жетсе. Мындай ырларыңызга саресип салып карай турган болсоңуз, көпчүлүгү чыгармалар жеттим деген чыгармаларбы же кеттим деген чыгармаларбы? Бирдей эле. Эко тең бирдей. Бирдей. Таптым дегендерич. Таптым дегендер пока жок. Бар келе. Ал эми дегеле ошол баягы текст деп калдык. Негизи кайсы акындардын ырларына көбүрөөк оон чыгарганыңыз керек? Мен өзүбүздөн туугандарман болуп кетет. Ыр жазат экен, мен мурун билчү эмесмин. Бир Разак деген бала оон жазат. Ыр жазат экен. Текст жазат экен. Бак карасам маанилүүлөр эле бар, жакпагандар эле бар. Жаккандарын оон чыгарып атам. Экинчи жагынан өзүмдүн группалаштарыман бар, көрүп жазгандар. Жакшы. Эгерде сизге келип кичинекей балдар, мисалы үчүн студенттер келип аккордеон үйрөтөйүн, же болбосо сизден үйрөнөйүн деген инсандар болсо, аларга үйрөтүүгө даярсызбы? Мен нота менен эмес, сулук менен үйрөткөн оңоюраак. Ушу сулук менен бир экөөнү үйрөтүп атам. Азыркы тапта бар артыңызда келе жаткан жигиттер. Анан аккордеонду өзүңүз айтып калдыңыз, ушу бир жумада үйрөндүм депчи. Негизи андан да бат үйрөнүп алгандар бар бекен? Негизи изилдеп көрдүңүз өзүңүз? Мен өзүм сураштырып нарак берак кылып көрбөдүм, бирок ушул жолдош агайым айтты. Мен канча жылдан бери точно унутуп турам, точносун билбейм. Биринчи жолу көрдүм бир жумада үйрөнгөн баланы деди. Демек сиздин кызыгууңуз күч болгон десек болот э? Күч болгон окшойт да. Мен аккордеонду алып алып, базардан сатып алып, атам акча которгон аккордеонду алып алып, үйгө жеткизип алып. Жок, четкен билбейм. Бару эле алып алгам. Көчөгө Востокто жашайт болчумун. Тууга чейин барат элем, туудан кайра келет элем, тууга чейин барат элем, ошол жерде жаңы басып түшкөн. Ошол убакта ошол жерде иштеп аткан экен. Иштеп аткан экен. Мен чакыртып туруп, балам, ойной аласың, ойночу. Жок, мен жаңы алдым, муну ойной албайм. Кызыңызга берчип калды. Берсем раса бакыр урдан да. Машинада өткөтүп атканда эле токтойт, кетип атканда эле токтойт. Жарым саат концерт коюп берген ошол жерде. Анан кызыгып кайра жашайсыз десем, менин үйүмөн бир эки көчө наракта жашайт экен. Баргам үйүнө чейин артына калбай мага үйрөтөсүз деп жапшып алгам ошол кишиге. Үйрөтүп күндө кечинде кел дейт, күндө кечинде барат элем, ушундай бир жумада үйрөндүм. Жакшы. Эми келиңиз, сизди дагы көп көп суроо менен кыйнабастан дароо дагы кийинки чыгарманы угалы. Кандай чыгарма айтып бересиз? Чыгарма, кийинки чыгарма Рыспаев Кадыровдун ырлары деп калдым. Келчи келчи кыш шилдеде кымат деген буюрса шилдеде келет ат кыш келет. Жаңыртып Алатонун жылгасын, талатың шап торгойлордун ырдашын. Жаз жадырап мен турамын сумсайып, жазда неге келбей койдуң кымбатым, жазда неге келбей койдуң кымбатым. Дарак тагып түркүн мөмө сыргасын,
суктандырды адамдардын кыйласы. Минтип жүрсөм жүзүм камдап өзүңө. Күздө неге келбей койдуң кымбатым? Күздө неге келбей койдуң кымбатым? Жүрөк бирин бири тыңдасын, эзилишип элжирешип жыргасын. Керемет бар сенде кышты жаз кылар. Келчи, келчи кыш шилде де кымбатым. Келчи, келчи кыш шилде де кымбатым. Керемет бар сенде кышты жаз кылар. Келчи, келчи кыш шилде де кымбатым. Келчи, келчи сүйөр болсоң кымбатым. Бизде тазмасы сонун чарма кыш шилде де келип калар буйруса. Баракелле. Анан жогоруда өзүңүз дагы айтып калдыңыз, ушул азыркы тапта иштейм, жумушта иштейм деп кыргыз өзбек университети окушуп жүрчү. Ошол боюнча дагы айта кетсеңиз. Эмне жумуш аткарасыздар ал тарапта? Жумуш биздики өзү эле айтып берет го, маданий эстетикалык борбор деп. Мисалы жаңы жылга карата концерт уюштуруп атабыз азыр. Уюштуруп атабыз. Ошого студенттерди даярдайм. Ырдайм деген ырдатам, бийлейм дегени бийлетем. Жакшы. Ошол даярдыктарын карап, үстүнөн карап жүрөбүз. Анан дагы ошол чыгармачылыгыңызды өркүндөтүп, андан дагы баягы ийгиликтерге жетишүү үчүн дагы да болсо музыкалык билим алайын деген максаттарыңыз барбы? Бар. Негизи азыркы тапта сизде музыкалык сабат жок, болгону угуу аркылуу гана чертип жүрөсүз. Окуп атам. Кайсы жерде окутасыздар болбосо? Окуп иштеп атам. Ош мамлекеттик университетинде. Ош мамлекеттик университетинде. Музыкалык жатында. Искусство факультетинде. Кайсы багыт боюнча? Билим берүү багыты боюнча. Баракелде. Анан эми баягы аккордеон менен аккордеонду черткен адам Ямаханы дагы, пианинону дагы мындай черте алат деген сыяктуу кептер бар да, ушул чындыгы бар? Чындыгы бар. Кайсылап сосуп бар четтенен деген ой бар алдыда дагы? Алдыда гитарага кызыгып турам. Өзү атам башта гитара алып берген эле мага. Гитара алып берип, басып отуруп колум нервин кыркып алган. Кыркып алганда бунусу жаккан жок мага деп туруп кайра саттырып берген. Ал эми комузгачы, комузду да үйрөнөйүн деген ойлоруңуз барбы? Комуздан. Алдыда максаттарыңыз бар, э? Максаттар бар. Мен сизге дагы бир сонун суроо салгым келип турат. Эгерде сиз биздин ортобузда алып барчу болгондо, биз сизге эмне деген суроону бермексиз? Биздин ортобузду элестетиңиз. Алып баруучу болуп көрбөгөм. Эми ойлонуп бир суроо айтып көрсөм. Кандай суроо берсек болот? Элестетиңиз, сиз коноктусуз, алып барчусуз, бирок өзүңүзгө суроо берип атасыз. Өзүңүзгө өзүңүз суроо, э? Эмне деп бересиз? Эми бир суроо берип коюңуз. Суроо жокпу? Жок. Жооп дагы жок. Жооп дагы жок. Чындыгында эле баягындай учурлар болуп калат го, таба албай калат, э? Чындыгында эле баягы ойлонуп көрсөңүз. Баягы издеген нерсени таба албайсың го, ошонусуңар. Анан эми бош учурда көбүрөөк оюн жаратууга аракет кыласызбы же жаңы чыгармаларды ырдоого аракет кыласызбы? Бирдей эле. Экөөнө тең бирдей. Бирдей эле. Эми жогоруда сиз баягы иштейт экенсиз, оюн чыгарасыз, чыгармачылыкты да алып кетип атасыз дегендей, дагы кандай өнөрлөрүңүз бар?
Чигитке жетим үчүн ыраздык кылат дейт эми. Баарысын бирден санайлычы, кандай жөнөрлөр бар дагы? Картинанын сырткары. Эми көк бөрүгө аралаштырам анчамча. Бизде аламанлык болот. Баягы 5-5 деген нерселер болот. Аламанлык аралаштырам. Бирде белек алган учур болду беле. Бир адиял алдым былтыр, быйыл бар элекмин. Былтыр акыркы жолу бир адиял алдым эле. Эмек буюрса келем, уже чоңойсо керек эми бара-бара. Чоңойсо керек. Ал эми көк бөрү ошо эмнеси менен сизди кызыктырат? Эмнесине кызыгасыз деген? Көк бөрүнүн билбейм, ал деле өзүнчө бир жакшы нерсе да. Адреналин сыяктуу адамга. Адамдар айтат да. Ошончо аттын ичинде путтарың урасың, торпокко кийинсең башыңа сүзөт аттар деп. Ошол кызык да. Бирок коркпойсузбу? Жок, атта кетип атсаң путуң артка карып кетсе, эгерден туруп алып путуң артка калат. Ошол кызык да. Андан башка дагы кандай спорт менен? Мисалы үчүн футбол жаратына кандайсыз? Футбол жок, волейбол ойнойм. Волейбол ойнойсуз. Демек колу бутуңуз усун, демек волейболго абдан кызыгасыз. Анан көк бөрү, волейбол дагы кандай өнөрлөр бар? Алты өчөтүүн санайлы. Алты өчөтүүнү айта берсе өнөр көп да. Же болбосо алдыда сизде барды, сизде барды. Кандай нерселерди үйрөнгүңүз келип? Айрым учурларда уста болуп деле иштеп кетебиз. Кайсы багыт боюнча? Машина оңдоопбу же үй оңдоопбу? Үй ремонтторуна. Былтыр мурда жылдары ушундай иштеп жүрдүм, эми былтыр да бир жылдан бери иштебей атам. Жаштыгымда көп нерсени болуп көргөм. Жакшы. Мындай өтө өтө үйдө жалгыз калган учурда мисалы үчүн чыгармаларды бакыр ырдаган жагабыз экен. Жагат. Мындай көпчүлүк баягы кайгылуу ырлар тартаган адамдар көбүнчө айтып калышат да, жалгыз отуруп ырдаган өчөп керемет депчи. Анан мисалы үчүн сиздин дареке айтылган комментарийге, сын пикирди кандай кабыл аласыз деги эле? Туура эле кабыл алам. Эгер жаман болуп келе, жаман аракет кесилген болсо. Эми ар ким ар кандай да. Мисалы кимдир бирөө ырдаган же азыр мен ырдап аткандар өзүмө жагып силерге жакпай аткан болушу мүмкүн. Бизге жагып эжеге жагып силерге жакпай аткан болушу мүмкүн. Ошондой эле да, ар кимдин сили ар кандай го. Эгерде сизде дуэт ырдаого мөөкөчүлүк болсо, кимди тандамаксыз кыргыз эстрадасында? Дуэт ырдаоо мөөкөчүлүк бар дейли, каалаганын тандап бирөөсү менен ырдайсың десе ким тандамаксыз? Точно билбейм кимди тыңдамак экенин. Себеп үн бири бирине түшөт, бири бирине түшпөй калат, ушундай болуп калат да. Ал эми чыгармачылыкта баягы кимдин чыгармачылыгын өзгөчө баалап келесиз? Эстрада жагында, кыргыз эстрадасында, шоу бизнес. Ошол эски Асанкалы Керимбаевдер, Рыскый Абдыкадыров, анан азыр Түмөнбай Колдошов. Келиңиз, эми мында кылалы, сизге дагы бир сонун чыгарма угуп алды сиз менен. Ошол менен буюрса маекти дагы жыйынтыктайбыз. Мүмкүн болсо биздин ата энелерибиз ай, буюрса жаңы жыл келе атат, ошолорго арнап бир сонун чыгарма аткарып бериңиз. Ата энелерге а? Улуу муун өкүлдөрүнө. Аларга дагы жаштыкты эстете турган чыгармалар болсо жакшы болот. Жаштыкты эстете турган болсо аларга жаштыгын сагындырып сагындыңбы, мен да сагындым деген Түмөнбай агайыбыздын ырын ырдап бериңизби. Сагындыңбы, мен да сагындым, кусалу бир күнгө кагылдым, буйругу жок ушул тагдырга. Тарындыңбы, мен да тарындым, буйругу жок ушул тагдырга. Тарындыңбы, мен да тарындым, жолугушу болду арманым. Жолукпайбыз эми ардагым, жолду карап эми издеби. Жалгыз аяк жолдо калгамын.
kıynaldın bı men da kıynaldım. Müdür ürüldüm bir oksınmadım. Cürögündü ezip çalgızdık. Unuttum bu unut almadım. Cürögündü ezip çalgızdık. Unuttum bu unut almadım. Joluguşu boldu armanım. Joluk baybı semi ardağım. Joldu kara pemizdevi. Jalgız ayak joldu kalgamım. Uyladın mı men da uyladım. Özüm özüm aldap kıynadım. Canga batkan jalgızdıgırın. Irdadın mı men da ırdadım. Canga batkan jalgızdıgırın. Irdadın mı men da ırdadım. Joluşu boldu armanım. Joluk baybı semi ardağım. Joldu kara pemizdevi. Jalgız ayak joldu kalgamım. Uyladın mı men da uyladım. Sağındın mı men da sağındım. Айыр пара келді, замасыз. Демек, сізге дағы разычылық білдіребіз. Ал емей бестен жаңышылға қарата, өзгөчө бестен Арутон программасының башқа деген өрчесі оғын. Чемпион Кения Сансе чайынан сонысыке белек болсын. Ал емей ұшыл чайды тура алу ойынша, дегеле чай ойынша соның бір мағылматтарды сізге өшіндері телегөрішілерізгі дағы айт өтөлі. Ооба, чай тууралуу дагы бир ирет пайдалуу маалымат айта кетели. Негизинен эле көпчүлүгүбүз чайды алып жатканда баасына карап арзан чайды алат экенбиз. Ал эми дал ушул арзан чай ар дайым эле чөнтөккө пайдасын алып келе бербейт. Себеби дегенде чайды алардан мурда анын так салмагын тактап алыш керек. Көнүп калган 100 грамм чайда 85 грамм гана чыгып калган учурлар болот. Ал эми 250 граммдык чайдан болсо 200 грамм, 500 граммдык чайдан 425 грамм гана чыгып калган учурларын баарыңыздар билсеңиздер керек. Ал эми чемпион Кениясын сетчи чайы болсо жөн эле жакшы чай эмес, дал ушул кутучаларынын салмагы дайыма туура жана так. Андыктан үнөмдөйм десеңиз, жөн гана үнөмдөбөстөн мыкты чайды тандаңыз. Чемпион Кения Сансет чайы урматтуу телекөрүүчүлөр, сүт менен мыкты уюк ашкан сонунда мындай чайлар сиздерге сунуштайт. Ошондой эле Кениянын сыйкырдуу ааламы биз менен чогуу. Баса, мықты дамы мен әлі тим болмасын, сіздер үшін чақан белектер де бар. 100 граммдық құтучадан кішінеке чай қашығы белеке, ал емі 250 граммдық құтучасынан болса, пиала белеке алыңыз. Кепілденген белектер барысы да ұшыл құтучаға жайғаштырылған. Андықтан мықты да, мықты белектер сіз үшін чемпион Кения Сансет чайынан қана. Демек, дал ұшыл белекті да сізге ұйғардық. Албетте, таңыр тілеп, маяк төресі келгеніңіз үшін сізге дағы разычылық білдіребіз. Еме, жалпы телекөрүүчүлөргө, жакындарга ушундай эле жаңы жыл менен куттуктап өтсөңүз болот. Эркин микрофон.